аларга басым, аларга басым болмок турсун. Кээбирөөлөрүнө кээ бир жакшы-жакшы сыйлыктар убада берилген. Түздүн түз тапшырма берилгендейсиз ошондо? 100%. 100%. 100%. Болбосо алар келип ыйлап айтты мага. Түшүнүп турасыз, көрүп турасыз, билип турасыз деп ыйлашпайт. Эмнеге алардын атын аталбай жатасыз? Ал билесиз да сиз кимдер келбей калат карындашым. Мен билем. Туура келбей калат. Баарыбыз эле билебиз. Алар да билет. Эл да билет. Азыр саапсаңаз туура айтып атат. Эл да жакшы билет кимдин ким экенин. Ким эмне болуп аткандыгын. Баарын билесиздер. Ошондуктан мындай кылабыз эми. Эгерде кандайдыр бир жол менен болсо мен 3 күндөн бери Исхак Разаковдун китебин окуп атам. 61-чи жылы пленумдагы стенограмманы окуп атам да. Кайран кыргыз, кайран кыргыз 62 жыл өтүптүр. Бир кадам алдына жылбаптырбыз. Ошондо дагы ошол жердекилердин бүтүндөй баарын чыкпай турганда бир гана Усянов деп Тянь-Шан обкомунун экинчи катчысы ошол киши гана чыгып туруп аябай каттуу баа берген экен Москвадан келген комиссияга. Бүгүн ошол комиссияга баа берген биздин кесиптештери болду. Мына Гүл Акматкулуна прокуратуранын кызматкери, прокуратура кызматынын полковниги, сабаттуу, дасыккан инсан Исхак Саматович Кыргызстанда эмес, Борбордук Азияда белгилүү болуп калган саясатчы. Бизде ошол кээ бир кызматтарда иштеген азаматтар бар арабызда. Бирок мындай ишенип койгула. Былтыр эсиңиз бирок жабык өткөндө былтыр айттым эле да мен бир калемди алып алып, муну бол калем. Муну калем десем, ого калем. Азыр калем деп добуш бересиңер. Бирок эртең кожоюн бул калем эмес, кайчы экен десе кокуй жаңылып калыптырбыз, бул кайчы деп добуш бересиңер деп айтканмын. Мына бир жыл 3-4 ай өткөндөн кийин ошол окуя кайталанды да. Былтыр эле баш тартып 100% бул туура эмес деп кабыл алган чечимди быйыл сал пал бар экен деп чечим алды да.